Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 15 сентябрь 2022 жыл. Биз Ош областуна караштуу Өзгөн районунун Шер Алы айылындабыз. Шер Алы айылында сатылуучу мына ушул тай боюнча сиздерге көрсөтүп, маалымат бермекчибиз, туугандар. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуп туруңуздар. Бул тайдын жашы 1,5 жаш, калта тай болду, туугандар. Калта тайдан эми өтүп атат дейт, туугандар. Азыр бир четтен сиздерге көрсөтүп, маалымат берели. Бул чокар атты сизге биринчи эле мына тишин көрсөтүп коелу. Тишин көрүп, кызыккандар буюрса көрүп байланышасыздар агаларыбызга. Бир журкатып койгом эми, журкат. Ай, жаныбар, көрдүңүздөр да, басыктары дагы өтө сонун, жакшы тай экен, туугандар. Буюрса көрүп, кызыккандар экрандагы номерлерге агаларыбызга байланышасыздар, туугандар. Бул тайдын баасын 110 000 сом, кеми бар деп атат, туугандар. Буюрса сүйлөшөбүз дейт. Андыктан экрандагы номерлерге байланышып сүйлөшөсүздөр. Чокар, дагы бир журкатып кой, тарт. Ана сага, жаныбар, өтө жакшы жаныбар экен. Эй, жат бол, сен. Ана азыр четтен дагы көрүңүздөр, өтө жакшы жаныбар экен, туугандар. Буюрса кызыккандар келип көрүп дагы алсаңыздар болот, туугандар. Бул тайдын линиясы чокар линиясы, туугандар. Буну билесиздер, улактарга дагы өтө жакшы эме болот. Мына бутунда эмне десе, бул жөн эле жип экен. Жип менен мына тушап койсо, жүрө берет экен, туугандар. Бүт азыктары, ден соолуктары таза дейт. Буюрса кызыккандар байланышыңыздар, көрөсүздөр, туугандар. Мына ушундай, бүгүн биз Шер Алы айылында ушул тайлар боюнча силерге көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.